Саламатсыздарбы? Азыркы видео сабагыбызда биз интернетке видео жүктөө жана аны менен бөлүшүү деген теманын үстүндө иштейбиз. Өзүңөр билгендей, видеону жүктөгөн азыр абдан маанилүү болуп атат. Негизи видеону кайсыл сайт аркылуу жүктөгөнгө бул YouTube деп айтат элем да. Негизи YouTube бул абдан дүйнөдөгү эң ири ошол видеолордун жиыны да бул жактачы. Булар анан YouTube аркылуу бүт жана мисалы мен азыр көргөзө кетсем, ырчылардан баштап жана Хан Академиясы да ушул жакта. Мисалы Хан Академиясынын видео сабактары 6700 видео экен дейт. Ошолордун мындай сабакта окуса болот, баардыгын неме кылса болот. Анан эң негизгиси ошол өзүңөрдүн жана Gmail аккаунтуңар менен кирип атканда, ошол өзүңөр Gmail менен киргиле. Ошол ID деп атпадым беле, Google ID. Ошону жазганыңар менен анан өзүңөрдүн сүрөтчөңөр пайда болот ушул жака. Войти депчи. Андан кийин болсо мына upload, бул болсо жүктөө дегенди түшүндүрөт да, upload. Анан ушул жерден select files upload, мына ушул жерден кайсыл жерде файлыңар бар болсо ошону басып, ушул жөнөтсөңүздөр болот да. Видеону ушул YouTube'га жүктөйсүздөр. Эми ал видео анчын сиздердин видеоңор даяр болушу керек. Ал даяр болуш үчүн силер видеонун үстүндө иштеп чыгышыңар керек да. Мисалы мен кайсы программаларды колдоном, эң эле жөнөкөй нерсе бул Movie Maker деген. Билесиңер өзүңөр, Windows Movie Maker деген бар. Windows Movie Maker, мына Windows Movie Maker. Ушуну да жүктөп алсаңыздар болот, бул бекер. Бирок бул баягы жакшы иштебей жатса сиздерге, анда мындай мисалы мындай видео монтаж дегендей программалар бар, ар кандай программалар. Ошондой видео монтаждар менен да иштетсеңер болот да. Мисалы установить применить деп туруп, анан бул жерден видеолорду ушул жака жүктөп туруп редактировать этсеңер болот. Мен азыр ушул видео сабакты жаздырып жаткан Camtasia Studio. Ушул Camtasia Studio менен дагы мисалы жана видеолорду жазса болот да. Импорт мультимедиа деп коелу. Биз ошол тарткан азыр видеолорду ошол жака алып келип дагы оңдосок болот да. Мисалы бул эмне данные, импорт is my place жок. My place кереги жок. Азыр импорт мультимедиа is бул жактан маалымат издөө деген. Жана мен маалымат издөө деген видеону койгом. Сиздерге жасап аткан видео сабактардын бири. Ошону мисалы иштеш үчүн эмне кылыш керек? Баягы эң негизгиси кескенди билсеңиздер, кесиш үчүн могу каалаган жериңерден коюп туруп, S деген англисче тамганы басканда бул кесип коет экиге. Бул жагын басып туруп delete басып коесуңар, ошол менен жылдырсаңыздар да болот. Бул жылдырып, азыр мисалы башынан баштабай ошол жагынан эме. Анан бул жака дагы эмне плюсту басып туруп, импорт из мультимедиа дагы көптөгөн мисалы тексттерди, сүрөт, биякта эффекттер бар ар кандай. Бул жерден жана мен азыр жаздырып аткандай запись дегенди басып туруп, жакшы микрофон менен видеолорду жаздырса болот. Анан бүткөндөн кийин аягында поделиться деген бар. Ошо менен жанагы локальный файл кылып, муну даярдап аласыңар да, кыскасы. Бул даяр болгон соң, андан кийин жана YouTube'га кирип, жана upload деп турат эле. Ушул жактан басасыңар дагы, ошол даяр жана мисалы маалымат издөө деп атпадым беле. Ошондо видеону эки жолу басып коесуңар. Мына бул жүктөп баштады да. Бул жака бардыгын жазып туруп, кайсы немени жазышыңар керек, аталышын видеонун эмне тууралуу, ошонун баарын коюп туруп, анан аягында publish дегенди басышыңар керек. Бул эми азыр мен алып салайын, анткени бул азыр бул өзү жүктөлгөн, бул видеону мен азыр жүктөп бербейм.
Ошону менен сизге электрондук почта келет, сиздин видео даяр болду депчи. Мисалы менин видеолорум азыр менин видеолорум My Channel деген жерде болот. Менин каналым деген жакта. Ошол жакта видеос деп турат да. Ошол видеолорду мына мен жасаган видеолордун баардыгы тең ушул жерде турат. Демек ушинтип видеону көрсөңүздөр, видеону жүктөсөңүздөр болот да. Бул YouTube сайттын эң эле жакшы жери мына видео менеджер аркылуу дагы оңдоп турса болот видеолорду. Ушул жактан жок кылып турса да болот YouTube'дагы видеолорду. Жана бөлүнүп турганга да бул жердеги жанагыны delete деп коелучу, мунун кереги жок болчу бизге. Ошентип дашбордко кирели дагы. Бул дүйнө жүзүндөгү эң ири видеолорду жүктөгөн сайтка ошентип өзүңөрдүн видеоңорду жүктөп, аны менен бөлүшсөңүздөр болот да. Бөлүшүп коюш эң эле жеңил, жана Facebook аркылуу же эмне аркылуу, мисалы жана мен блог алып баруу боюнча видео сабакты жаздырткам. Анан ошондо мына жакшыртуулар деп турат да. Аудио кошсоңор болот. Ушул жактан дагы жана субтитрлерди кошсоңор болот. Көптөгөн жакшы нерселерди кылса болот да. Демек бул анан баягы бөлүшүп коюш үчүн мына ссылкасы, шилтемеси чыкты. Анан бүт Facebook болобу эмне болот, ошону менен дагы бөлүшүп, Twitter менен бөлүшүп, Tumblr менен бөлүшүп иштесеңиз болот. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Чоң рахмат.